Салам достор, каналыма кош келиңиздер. Бүгүн сиздерге дагы бир даамдуу тамактын рецептин сунуштайм. Анткени жаза алышы эң жөнөкөй жана тез даярдалат. Ал үчүн казанга суу майдан куюп, уйдун этин ишке туура алабыз жана майыбызга салып, аралаштырып, от күчтүү болбош керек. Бир аз туздап этти, андан кийин капкагын жаап 15-20 мүнөткө жай отко демдеп коебуз, этибиз бир аз жумшарганча. Эттин суусу бөлүнүп чыккандан кийин бууланып, андан кийин пиязды ишке туурап кошобуз. Пиязды жакшылап аралаштырып, 1-2 мүнөт кууруп алабыз эт менен. Отту күчтүү кылбай, түбүнө күйгүзбөй бышырабыз. Андан кийин шампиньон козгарынын 4кө бөлүп, туурап алып, эт менен пиязга кошуп, дагы 1-2 мүнөт аралаштырып кууруйбуз. Жана этке кара мурч, кызыл мурч жана дагы өзүңүзгө жаккан специялардан кошуп, аралаштырып алабыз. Жана соус бир аз коюураак болуш үчүн 1 кашык un же болбосо крахмал кошуп аралаштырып алабыз. Андан кийин майлуу сливкини куябыз. 33%тен жогору болуш керек. Же болбосо каймак кошсоңуздар да болот. Аралаштырып, отун азайтып, 6-7 мүнөткө капкагын жаап, демдеп коебуз. Ал эми мен үйдө горох болгондуктан бир аз кошуп койдум консервадан. Кошпой деле койсоңуз болот, кошуп койсоңуз деле сонун болот. Тамагыбыз даяр. Гарнирге болсо картошканы бышырып, пюре кылып алдым. Ал эми сиз өзүңүзгө жаккан тандап алсаңыз болот. Күрүч, макарон же гречка болуп. Мына ушундай тез даярдалуучу, оңой жана даамдуу кечки же түшкү тамак даяр болот. Жашыл чөптөрдөн себелеп, жакындарыбызды кубанта берели. Достор, эгер бул видео сизге пайдалуу болгон болсо, анда класс басып, каналыма катталыңыздар.